Ар бир сооптору 30 000ге эселенген Кадыр кечеси бар Рамазан айы келатат. Рамазан айы бүткөндөн кийин биз баягы Орозо айт, майрам дейбиз да, бирок түшүнгөн адам үчүн Рамазандын ар бир күнү дагы майрам, ар бир түнү дагы майрам болгон ай экен. Бул айды 30 күндү 60 күн кылып жашай турган бир ай экен. Бул дегенибиз, Рамазандын күнүн да жашаш керек экен ибадаттар менен, сооптор менен, ошондой эле түнүн дагы бош өткөрбөш керек экен. Колдон келишинче ибадаттар менен өткөрө турган Рамазан келатат. Мен мына өзбек махаллаларда имам болгондо бир кишиге жолугуп калдым да, өзбек кишиге жолугуп калдым. Жылда 12 ай болгон болсо, ошол 12 айдын ичинде 11 айды баягы өзүнүн чыгымдарынан ашырып, бир айда, мисалы, бир адам канча каражат жумшайт, канча акча коротот, мисалы дейли, 50 000 жумшай турган болсо, ошол 50 000 сомду 11 айдын ичинде акырын акырындап туруп чогултат экен. Чогултуп туруп, анан ошол Рамазанга бөлүп коет. Рамазанда биз үй бүлө менен ибадат кылабыз. Иш кылбайбыз. Иш кылбайбыз. Бир Рамазанда орозобузду жакшы тутушубуз керек, кармашыбыз керек. Рамазанда беш убагыбызды, түнкү тахажжуддөрдү, ошол таравий намаздарыбызды. Рамазанда биз ата энелерге зыяратка барышыбыз керек. Рамазанда бир туугандардан кабар алышыбыз керек. Рамазанда жетим жесирлерден кабар алыш керек. Мына ошого убакыт бөлөбүз дейт. Рамазанда биз Куранды, ар бирибиз Куран хатым кылышыбыз керек, жок дегенде бир жолу. Рамазанда ибадаттар менен зикирлерди өткөрүшүбүз керек. А биз көбүрөөк эмне кылып атабыз? Эртең кечке иштейбиз дагы, кечинде баягы орозобуз да, орозо болгон үчүн чарчайбыз, курсак ач. Экинчиден, иштеп чарчайбыз. Анан келгенден кийин баягы канча саат ач калып тургандан кийин баягы бир эки түрдүү тамакты бергенде курсак, анан баягы кыйналып калат. Анан ошо менен тарабий намазга турабыз. Тарабий намаздан кыйналабыз, анан уйкусурап, эптеп эмне кылып, баягы тарабийди окуйбуз дегендей. А жанагы үй бүлө башкача окуйт экен да. Мына күнүн дагы, түнүн дагы ибадаттар менен сонун кылып өткөрөт экен. Мен эмнеге орозомду кыйнайын дейт, тескерисинче, мен Рамазанда ушундай ибадат кылайын, баягы ар бирге бөлөйүн дейт. Айтайын деген нерсе, бул баягы союздун мезгилде жарманка деген нерсе болчу да, ярмаркачы. Мына ошол сооптордун ярмаркасы келатат дегендей, сезон келатат. Ар бир кылынган жакшылыктар эселене турган, миңден баштап эселене турган сооптуу ай келатат. Эртең ярмарка бүтөт деген болсо, карызга болсо дагы ун алып калат элеңиз ошол мезгилде. Мына ошондой соопторго толгон, ошол 30 күн болсо, 30 күн күнү дагы ибадат, түнү дагы ибадат, соопко толгон ай келатат. Мына ошол убакыттарды жакшы өткөрүш керек. Эртең Рамазан келгенден кийин, Рамазан өткөндө биринчи адамдардын оозунан мындай сөз көп чыгат да: «Рамазан өтө бат өтүп кетти» деген сөз. Эмнеге бат өтөт? Себеби сиздин программаңыз жок, сиздин планыңыз жок. Эртең менен турдуңуз, анан кийин мынтип эле, анан кеч болуп калды, анан кийин тарабийге бардыңыз, анан кайра эле баягы курсак менен эмне, ошо менен алектенип эле сухур, анан кийин ифтар менен өтүп кетет дегендейчи. Эгерде биз күнүн дагы пландап, түнүн дагы пландап, эгерде ифтарга адам таба албай аткан болсоңуз, сухурга чакырыңыз. Сухур да өзүнчө бир жакшы мева. Ошондо бир мындайча айтканда, бир жөрөлгө катары ошондо киргизсек жакшы болот экен да. Тарабий окугандан кийин чакырып алып, түнү баары бош болот, ибадат кылганча, сүйлөшкөнчө, маек кылганча, сухур кылып, эмнелер көп, кафелер көп кечинде иштей турган, ошону отуруп алып туруп эмне кылсаңыз да боло турган бир мүмкүнчүлүк экен да. Мына ошентип Рамазандын план менен өткөрүшүбүз керек экен да. Ошон үчүн сахабалар, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды эң жакындан тааныган сахабалар Рамазан келатат дегенде 6 айлап тосуп алчу дейт. Тосуп алган экен. «Кош келдиң, Рамазан» деп 6 айлап даярдык менен кирген экен. Рамазан менен коштошкон мезгилде өзүнүн жакынынан айрылган, атасынан же апасынан же бир тууганынан айрылган адам кандай кыйынчылык менен мындай боздоп, баягынын таасири менен 6 ай жашай турган болсо, Рамазан менен ошондой жашачу экен. Рамазан кетип калды, Рамазанда соопторго дагы дагы көбүрөөк эмне кылсам болмок деп, ошентип 6 айлап Рамазан менен коштошуп, 6 айлап Рамазанды күтүп алчу экен да. Пайгамбар саллаллаху алейхи бир хадисинде: «Эгерде Рамазан айынын чыныгы, мындайча айтканда, Рамазан чыныгы жүзүнү бир билгениңерде, — дейт, — Рамазан кандай ай экенин бир билгениңерде, Рамазанда эмне бар экенин бир билгениңерде, Рамазанды кандай силерге Аллахтын даярдаган бир ай экенин бир билгениңерде, жыл 12 айды Рамазан болсо деп үмүт кылат элеңер дейт. Элестетиңиздер, азыр Ошто балким 90% мусулман, балким же 95% мусулман. Ошол мусулман мына Кыргызстан боюнча Ош шаарда дин боюнча эң алдыңкы эмнеде турат да, мындай мечиттери менен динге болгон эмнеси. Бирок ошентсе дагы эмне кылып атабыз? Жаңы жылды адамдар дагы эле күтүп атат. Жаңы жыл келатат дегенде балатылар жасап, эмнелерди эмнени дегендейчи, туурабы? Бир ай алдың. А бирок Рамазан келатат деп көчөлөрдө бир белги барбы? Мисалы, Рамазан келатат деп бир өзгөрүү барбы? Адамдардын оозунан мындай тыңшасаңыз, эмне сөз кетип атат? Орозо жөнүндө эч ал сөз жок да. Көрдүңүздөрбү, мына бир жума же 10 күн калды, Рамазан келатат, бирок адамдарда даярдык жок. Ошон үчүн биз бир мындайча айтканда, бир этапты өтүп, экинчи бир этапка кадам коюп атабыз. Мындайча айтканда, Рамазанды жашадык, эми жашата турган бир доорго киришибиз керек болуп атат да. Адамдарга телефон чалганда уже эмне кыла башташыбыз керек? Азыртадан куттуктай башташыбыз керек: Рамазан келатат, кандай, даярдыгыңыз жакшыбы, ден соолук жакшыбы, быйыл кандай пландарыңыз бар деп, ошентип бири бирибизге жая башташыбыз керек Рамазанды куттуктап. Анткени Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ким Рамазандын келүүсү менен кубанып, Рамазан келатат деп жан дүйнөсү менен кубанган болсо, Рамазан кетүүсү менен кайгырган болсо, бул адамды Алла Таалам күнөөлөрдөн тазарат», — дейт. Мындайча айтканда, күнөөлөрүн бүт тазалайт дейт. Демек, Рамазанга кубануу дагы бул чоң нерсе экен да. Элестетиңиздер, Рамазан келатат дегенде бир кыргыз, эми кечиресиздер, менин түшүнүгүм боюнча да, Рамазан келатат дегенде, эми азыр бир аз жакшы болуп калды, мындан бир 10 жыл, 20 жыл мурун Рамазан келатат дегенде бизде көбүнчө эмне? Ооз бекитүү саат канчада экен, анан ооз ачкан ифтар убакыт канча экен, ошол убакытты карайбыз да. Ошончо убакыт чыдаш керек деген түшүнүк бар да. Рамазан келатат деген ач калуу деген нерсени түшүнөт биздикилер. А Рамазан келатат дегенде бир араб мамлекетте, башка мамлекеттерде, кээ бир мамлекетте Рамазан келатат дегенде Куран ай келатат, Куран айда эмне кылам мен, Куран айда балким жарыштар уюштурам, балким туугандарга бир Куран жөнүндө эмне кылсам болот, Куран, баягы Куран котормолор чыккан, ошолорду бир белек кылсамбы, эмне кылсам. Мына ошол Куран менен көбүрөөк алектенишет экен. Кээ бир жерлерде Рамазан келатат дегенде бул сооптор эселенет экен, ихсандар көбүрөөк кылыш керек. Мына арабтарда, биз араб мамлекети, Египетте окуган жерде атасы өлсө, жакыны өлгөн болсо, ихсан кылбайт. Качан Рамазан келгенде, анан кийин ошол эмнелерди берет, атасынын атынан ихсан кылат. Ошол өткөн кимиси болгон болсо, ошонун атынан ошондой азык түлүктөрдү кылып алып же акчалай кылып, ошондой талабаларга, студенттерге, муктаждарга, жетим жесирлерге кылып, ошону пакет пакет кылып туруп, анан кийин эмне кылат? Таркатышат. Кандай сонун нерсе да. Мына ошол Рамазан дейт. Анткени бир кылынган жакшылыкты Алла Таалам эселеп, миңден баштап эселеп сооп бере турган ай келатат. Элестетиңиз, сиздин 1 сомуңуз болсо, 1 сомуңуз болсо, ошону бир жерге койсоңуз, 1000 сом боло турган болсо, эмнеге сиз 1 сомду бир жерге койсоңуз, 1 сом боло турган жерге бересиз? Кое тур дейсиз да, бир аз күтөйүн, мына Рамазан келгенде 1000 сомдук соопко коеюн дейсиз. Мына ошол Рамазан дейт. Демек, Рамазан барабар орозо эмес экен. Биз орозо ай дейбиз, ооба, орозо ай. Рамазан деген бул орозодон дагы мындай кененирээк, көбүрөөк нерсени камтыган нерсе экен. Бир бакты элестетиңиздер, бир даракты. Бул дарактын бутактары көп да, бирөөсү, бир бутагы орозо экен. Эгерде бир адамдын ден соолугу талапка жооп бербесе, орозо кармаганга үзүрлүү болгон болсо, мисалы, карылыктан же кандай ден соолугу ооруп же ашказан, врач орозо кармаба дей турган болсо, бул адам, демек, Рамазан барабар орозо болгон болсо, бул үчүн эч нерсе жок, бүттү, мен орозо кармай албайм дейт. А бирок Рамазан бул орозо эмес да, ал бирөөсү эле орозо. А башка анда Куран окусун, анда билбейм, ихсан кылсын. Бул Рамазандын ичинде көп нерсе бар да. Мына элестетиңиздер, нафил намаздар, сүннөт намаздар бар го. Сүннөт, биз сүннөт дейбиз, нафил намаз дейбиз. Парз, важип болбогон калган баардык намаздарды баарын кошсоңуз, мунун ичинде авабин намаз болсун, тахажуд намаз болсун, ишрак болсун. Кайсы намаздар, духа намаз болсун, ошол нафил сүннөттөрдүн, баягы парздар, сүннөттөрдүн баарын кошуңуз. Бирок ошолордун баарын кошкондо бир эки рекет багымдаттын парзынын сообуна жетпейт экен. Бирок ошол нафил намаздар Рамазанда ар бири ошол парзынын сообуна жетет экен, ар бири. Көрдүңүздөрбү? Ал эми парзчы десе, парз 70 парздын сообуна жетет экен. Демек, кандай сонун бир мүмкүнчүлүк да. Сиз нафил садака бересиз, зекеттин сообун алып атасыз дегендей. А зекет бересиз, 70 зекеттин сообун аласыз. Кандай сонун нерсе! Демек, бул айда эмне кылыш керек дегенде, бул айда биринчиден Кудай Таалам бизди жан дүйнөбүздү, руханий эмнебизди тазалайт экен да. Тазаланышыбыз керек экен. Мына ошого биз даярдык менен киришибиз керек, даярдык менен кириш керек. Сиз ажыга барган мезгилде, умрага барган мезгилде даярдык кылып атасыз да. Жок дегенде чөйрөдөгү жакындар менен адалдашасыз: «Ой, паланча, мен кетип баратамын эми, кечирип койгула, катуу сүйлөп койсом, кечирип койгула, эми инсанбыз, мен ушундай ыйык жерге кетип баратам, ибадатым кабыл болсун, дубам кабыл болсун», — дейсиз да. Мына ошол сыяктуу Рамазанга да ошондой киришибиз керек экен. Рамазанга даярдык менен кириш керек экен. Илгери Кыргызстандын бир айылы бар экен да, Эскен агай, бир айыл бар экен. Анан баягы айылдын эли түшүнүгү ошондой болгон экен. Мезгилинде, союз мезгилде Рамазан айы келди, ораза айы келди десе, айылгачы баары көчүп кетет экен жайлоого. Аякта орозо жок экен аякта. Анан кеткенден кийин келебиз деп. Андай кылбастан, биз Рамазанды тосуп алышыбыз керек экен. Рамазанды ушундай тосуп алышыбыз керек экен, кубанып. Мына улуу жаштагы агаларыбыз жакшы билет, 1-май келатат дегенде, о, кандай даярдык болот эле, э? 30-апрель түнү уйку жок эле. Көрдүңүзбү? Барсаңыз, ошол жерде ошол эле күн, эч бир эмне жок, айырмасы жок. Ошол эле, билбейм, баягы өзбек эжелердин баягы 5 тиындык баягы самсалар болот эми, мантылар болот, ошону жейсиз дагы, эмнелер жейсиз, ошол эле. Бирок жан дүйнөдө кандай бир кубаныч бар эле. Эмгекчил адамдардын майрамы деп ушундай күтчүбүз. 29 күн калды, 28 күн калды, анан мынча, анан эртең дегенде, анан баягы таң атпай коет эле дегендей. Кимдир бирөөлөр баягы жаңы кийимдерин кийип жатат эле дегендейчи. Көрдүңүзбү? Рамазанды мына ошондой тосуп алышыбыз керек.